Салам, достор! Мынакей, выпускник 25-майга деп бүтүрүүчүлөр суранып атышкан, костюм шымдарды тартып берчи деп. Мынакей, көрсөтөлү костюм шымдарды. Арзан баада могул жерден келип алып кетсеңер болот. Как раз бүтүрүүчүлөргө аз калды, ошолорго келип, молодежный жакшы костюм шымдар бар экен. Визиткасын тартамын. Ютубтан келдим десеңер, жакшы арзан баада түшүрүп берет. Бул Дордой базарында, Китайский ряд, 15-ряд, 50А деген контейнер. Мынакей, анда эмесе көрсөтөлү. Монун баасы канча, брат? 3200. 3200, шымы менен. Костюмдар бул шымы менен да, двойка, бир топчу экен. Бир топчу, эки топчу бар. Мыналар 3800. Булар 3800 бул? Цветтери ар кандай, двойка. Цветтери ар кандай менен бар экен. Мынакей, кичине клеточный кетет экен бул. Бул негизи жаш балдарга да, молодежный да бул, туурабы? Ооба. Тройкалар бар 4200дөн. Тройкалар 4200дөн дейт. Мынакей, цветтери менен. Могул цвет жакты мага, сонун экен. Мен да ушундай кийгенмин былтыр 10 жылдыгымда, ушул сыяктуу. 4200 дедиңиз муну? Мындайлар бар, двухплотный. Бул эмне? Бул башкача го, бул эки топчу. Бунусун да топтосо болобу? Ушундай модель. Модель ушундайбы? Бул канча дедиңиз? 4000 сом. 4000 сом экен. Мынакей, достор, көргүлө, материалдары жакшы. Бул материал каяктыкы? Материал турецкий, бизде тигилет. Материал турецкий дейт, бизде тигилет экен. Мынакей, размерлери бүт бар да? Эң кичинекейи 44төн башталабы? 44төн 54кө чейин бар. 44төн 50 4кө чейин. 54кө чейин экен. Мынакей, турецкий материалдар. Цветтери ар кандай. Мынакей, ар кандай цветтер менен. Бул сизде келсе, көйнөк дагы барбы? Көйнөк, галстук бар. Көйнөк, галстук, полностью кийинип кете берет экен да бул жерден? Ремень бар, галстук. Ремень, галстук полностью бар экен. Кийет экенсиңер, жигиттер, выпускникке даяр болуп бара берет экенсиңер. Мынакей, эртерээк алып койсоңор, жакшы болот өзүңөргө деле, ойлонбойсуңар. Тем более баалары доступный эле баа деп ойлойм да. Мисалы, могулар 4200дөн дедиңиз буларды. Мынакей, 4200дөн, аябай сонун костюмдар. Негизи бизде деле, Бишкекте, Бишкектин костюмдары бааланат, башка өлкөлөрдө деле бааланат экен, башка эмелерге чыгарат. Келип бул жерден тандап алып кетсеңер болот. Бул пальтобу, бул эмне? Пальто деле бар экен, бирок пальто эме, азыр немеге албасаңар керек. Бирок пальто деле алып коем десеңер, пальто деле бар экен. Ар бири өзүнө жараша галстуктарды таап коесузбу, окшоштуруп? Ар ким өзүнө тандап алат цветин. Цветин өзүнө тандап алат. Галстуктар канча сом? Галстук 200дөн 500кө чейин бар. 200 сомдон 500 сомго чейин экен галстуктар. Мынакей, аябай сонун, качественный галстуктар экен. Көйнөктөрдүн бааларычы канчадан канчага чейин? 600, 700, 1200гө чейин. 600дөн 1200 сомго чейин көйнөктүн баалары. Цветтери ар кандай. Цветтери ар кандай экен мына көйнөктөрдүн дагы, костюмдардын дагы. Визиткаңызды көрсөтүп койсоңуз. Визиткасын көрсөтөм. Эгерде суроолор болуп, модельдерин сурап, сүрөттөрүн тартып жибер десеңер, бул браттын убактысы болсо, силерге тартып, WhatsAppтан кайрылсаңар болот. Мынакей, мужской, детский, классические костюмы, пиджаки, рубашки, куртки дейт. 15-ряд, Китайскийде, 50А, Дастан деген байке иштейт бул жерде. Мына, WhatsAppына кайрылсаңыздар болот. WhatsAppы 0778 19 61 48 экен. Мен комментарийге дагы, в описаниясына жазып кетем номерлерин дагы бир ирет. Мынакей, анан суроолор болсо, өзүмө дагы кайрылсаңар болот. Менин WhatsApp номерим дайым ар бир видеолорума калтырып кетемин. WhatsApp менен кайрылсаңыздар жакшы болот, мага ыңгайлуу. Мынакей, жигиттер, көрдүңөр, силердин сурооңорго аткарды. Мынакей, костюм шым тартчы дедиңер эле, бул жакшы жерге келип костюмду көрсөттүк. Анда суроолор болсо, комментарий калтыргыла. Дагы чыгарып турам. Рахмат.